İsmi Kerimova Farida Sanqadırovna. Ben Bişkek şehrinde 172 Argen Sadik'te işteyim. Biz ayılda mal çarbaçılık menin alektenebiz. Anan bu özü üstün jeribiz uçastak mencik. 20 sotuk jeribiz var. Malina işletebiz, agarot, kartoşka, pomidor, tam bardığını ile işletebiz. Oşol. Uy, koy. Сменный работа у нас. Меньки сменный работа. Эки гун бош болуп, эки гун иштегенде малина терем. Эки гун работаю, эки гун ишке кеткен гун бышпайт дейм, тербей турам. Биз байлыктан алган кредитке бир кунажын сатып алдык. Убагында акча жок да Кыргызстанда биз эме эмеспиз да. Зарплаталарыбыз аз, ошон үчүн кредит алабыз. Ошо пайдасы бир алабыз мындай чоң акчаны дүм. Анан сатып алабыз и потихоньку төлөйбүз и все. Ал ошол жаңы эле алдык, тоого коштук, ал эч кандай эме бербейт. Быйыл барат жайында, анан боз болуп келет, анан күзүндө барып, кышында барып тууп берет, анан барып пайдасын көрөбүз да. Сразу ала албайбыз түшүм. Келечекте Кыргызстаныбыз өнүгүп өсүп, биздин балдарыбыз тоже эмеге чыгып, мамлекет сырт жактарга чыгып, жакшы турмушта жашайбыз деп үмүт кылам.